بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр мүбарак күн болсун. وقد عرفت فيما سبق تأثير أحوال الميت في سكرات الموت وخطره في خوف العاقبة، ثم مقاساته لظلمة القبر وديدان. Ушул убакка чейин, албетте, ошол адам баласы дүйнө менен коштошуп, акыретке өтүүдө канча бир кыйынчылыктар менен өтөт. Эң алгачкысы, мисалы, ошол Азрайыл алейхисаламдын түсү өтө коркунучтуу, айбеттүү болуп келет, анын коркунучу. Андан кийин жандын чыгышы да, албетте, өтө бир кыйынчылык менен чыгат. Кала берсе, китептерде кабар айтылган, бир койду тирүүлөй терисин сыйырса кандай кыйналат, жан чыкканда да ошондой кыйынчылык менен чыгат деген кабарлар бар. Андан кийин, жан чыккандан кийин, албетте, эң бир дагы кайгылуу, капалуу ошол дүйнө менен коштолушу, тууган уругу менен коштошуу, бала чакасы менен коштошуу, байлыгы менен коштошуу, бул да өтө бир чоң ошол адамга кайгы, капалык болот. Анан көргө баргандан кийин көрдүн караңгылыгы, көрдүн тарлыгы, жалгыздыгы, көрдөгү жылан чаяндар ороп алышылыгы, андан кийин ошол Мункар Накир келет, суроо жооп алганы. Ал Мункар Накир да өтө бир айбеттүү болуп келет. Тиштери, мисалы, ооздорунан чыгып калган бир буканын мүйүзүдөй, ооздорунан ушундай от чыгып турат, көздөрүнөн от чыгып турат, ушундай коркунучтуу абалда келип суроо сурайт. Мына ушул кыйынчылыктар менен анан бул дүйнөдөн тиги дүйнөгө ар бир адам өтүшүлүгү мүмкүнчүлүгү бар, албетте. Эми бул абалды, албетте, момун адам баардыгы ишенет, ушундай болушу бар деп. Кээ бир мунафык кафырлар, албетте, буга ишенбеши да мүмкүнчүлүгү бар. Өлдүң, кеттиң, тупурак болосуң, чирийсиң, жок болосуң деген ишеним менен алар ишенишпейт. Момун мусулман адам сөзсүз ушул китептерде кабар берилген сөздөргө ишенет. Мына муну үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам да хадис шарифтеринде айткан: قال الله تعالى شتمني ابن آدم وما ينبغي له أن يشتمني. Аллах Таала айтат экен Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга: сенин үммөттөрүң, мени, адам баласы мени сөгүшөт, ошо сөгүшлүгү ылайык эмес. Мени жалганга чыгарат адам баласы деп Аллах Таала айтып атат. Ошентип мени жалганга чыгаруусу туура эмес. Амма шатму ияя фаякулу инна ли валадан. Сөгүшлүгү, мисалы, адам баласы айтат, Аллах Тааланын баласы бар, аялы бар дейт. Мына христиандарга окшош. Бул Аллах Тааланын сөккөнү. Мени жалганга чыгарганы. Мени кайра тирилте албайт мурдагы жараткандай дейт. Өлдүм, кеттим, башка тирилбеймин дейт. Бул мени жалганга чыгарганы дейт да. Ошон үчүн Аллах Таала айтып атат: аввалам ярал инсану анна халакнаху мин нутфатин фа хува хасимун мубин. Адам баласы мени жалганга чыгарбай, мени сөкпөй, бул өзүнүн алгачкы жаралышына карабайбы? Өзү немеден жаралды? Бир тамчы суудан жаралды. Бир тамчы суудан жаралып, ушундай жакшынакай адам, акылдуу, эстүү болуп алып, кийин мени тирилте албайт, андай мындай деп мени жалганга чыгарат адам баласы дейт. Ошол жок жерден жараткан Аллах Таала, албетте, өлгөндөн кийин, көргө баргандан кийин дагы эле ошондой. Мурдагы жараткандай жаратып алат да. Ар бир адам эле өзүнүн ошо абалгы жаралышына назар салса, бул 100% ишенет тирилүүсүнө. Себеби биз жок элек. Жок жерден Аллах Таала бизди пайда кылды, бир тамчы суудан пайда кылды, жаратты. Ошо жок жерден жараткан Аллах Таала көргө киргенден кийин жок болуп кетсек деле, дагы ошо мурунку жараткандай жаратып алат да. Дагы негизи биринчи жаратыш кыйыныраак болот кийинки жаратканга караганда. Кийинки жаратыш оңой эле, себеби биринчи жаралган ал. Экинчи жаралыш өтө оңой эле. Ошол өзүнүн жаралышыга карабайбы? Кичине бир ыйманга шак келтире турган болсо, ишенбей турган болсо, өзүнүн жаралышыга назар салса, ошондо 100% ишениши керек дейт. Аяхсабул инсана ютрака суда. Аллах Таала айтып атат. Ал адам неме, бул дүйнөгө ушундай жөнөкөй жаралып калдымбы дейт. Дүйнөнү абат кылыш үчүн, жыргаш үчүн жаралдым деп ойлойбу? Жок, бул дүйнөгө ал адам баласы жыргалыш үчүн, дүйнөнү абат кылыш үчүн жаралган эмес, ибадат үчүн жаралган. Аллах Таала ибадат үчүн жараткан. Кана, шуну жок жерден жаратайын, акыл берейин, эс берейин, жараткучусун тааныйбы экен, тааныгандан кийин ибадат кылабы экен деген максатта Аллах Таала бизди жаратты. Жөнөкөй эле жаратып койгон эмес дүйнөнү абат кылыш үчүн. Дүйнөнүн абатчылыгы керек боло турган болсо Аллах Таалага, Аллах Таала бир сөз менен, кун фаякун деген сөз менен дүйнөнүн баардыгын абат кылып жиберет, гүл гүлзар кылып жиберет. Алам якун нутфата мин мани юмна. Мына бул адам баласы эркектен түшкөн бир суу эмеспи? Эркектен аялдын жатыныга суу түшөт дагы, ошол суудан адам жаралат. Муну өзүнүн жаралышынын башталышы бир тамчы суудан болгон. Сумма кана алакатан фахалака фасауа. Кийин ошол суу канга айланат. Фажаала минху завжайни ваззакара вал унса. Кийин ошол кандан Аллах Таала адам баласын жаратат. Кээде бир бала жаралат, кээде бир кыз жаралат, кээде экөө тең жаралат. Мына бир тамчы суудан Аллах Таала кааласа бала кылат, кааласа кыз кылат, кааласа эгизек, экөө, үчөө эгизек кылып жарата берет. Мына ошону жок жерден жараткан Аллах Таала кийин ошо бар нерсени кайра тирилтүүгө кудурет жетпей беле дейт. Ошого карабайсыңарбы силер дейт да. وتفكر أولا فيما يقرأ سمع سكان القبور في شدة نفخ السور. Эми албетте көргө баргандан кийин, суроо жооп бүткөндөн кийин ал көр албетте кээ бир адамдарга жаннат бакчаларга айланса, кээ бир адамдарга дозок чуңкурга айланат. Ошол жерде кыямат күнгө чейин жатат. Рахат кылган рахат кылып жатат, азап көргөн азап көрүп жатат. Анан кыямат болгондо суур чалынат. Суур деп албетте бул бир мүйүзгө окшогон нерсе, мындайча айтканда карнай. Ал сур Исрафил алейхисаламдын оозунда тутулуп турат. Азыр да оозуна коюп, азыр буйрук болот экен, эртең буйрук болот экен, качан буйрук болот экен деп Алланын буйругун күтүп отурат ал Исрафил алейхисалам. Ошо буйрук болгон күнү үйлөйт. Ошо үйлөгөндө кыямат болот. Бул сүр албетте эки жолу үйлөнөт. Биринчи үйлөгөндө дүйнөдөгү баардык жаныбар нерселер өлүп калат. Үйлөгөндө аны ушундай катуу үн чыгат. Ошо үндүн коркунучудан жүрөктөрү жарылып, жаныбар нерсе, айбанбы, адамбы, кушу, кумурска, баары өлүп калат дейт да. Дүйнөдө тирүү нерсе калбайт. 40 жыл бул дүйнө жансыз болуп турат. 40 жыл. 40 жылдан кийин анан экинчи жолу үйлөйт ошо сурду. Мына бул Алла Таала Куран Керимде да айтып койгон, астагфирулlah. Ва нуфиха фис-сури фасаика ман фис-самавати ва ман фил-арз илла ма ша Аллах. Сумма нуфиха фихи ухра фа иза хум кыямун янзурун. Ошо биринчи үйлөнгөндө асмандагы периштелерге чейин өлүп калат. Бирок төрттө жакын Алла Таалага периште, жакын периштелер бар. Микаил, Исрафил, Азраил, бул төртөөбү өлбөй турат дейт. Анан 40 жыл ошо дүйнө жансыз калат. 40 жылдан кийин анан дагы экинчи жолу үйлөнөт. Экинчи жолу үйлөнгөндө баардыгы кайра тирилет. Ошол убакка чейин адам жердин астында денеси, сөөктөрү чирип, жок болуп кеткен болсо деле, ошол адамдын уругу бар, баары бир тукуму бар. Омурткасынын ичинде бир көзгө көрүнбөй турган микроб менен көрүнөт, ал неме менен, микроскоп менен. Азыр окумуштуулар, илимдүүлөр ошону тастыктаган: адамдын албетте ушундай бир тукуму бар экен ошол омурткасында, качан болсо да кайра жаралат экен, кайра тирилет экен деп. Азыркы билимпоздор да ошону тастыктап атат. Ошол адамдын тукуму ал миллион жыл өтсө да, миллиард жыл өтсө да бузулбайт. Суунун ичинде жатса да бузулбайт, күйсө да бузулбайт, үстүдөн миллион тонна жүк басса да бузулбайт. Кийин ошол экинчи сур чалынганда ошол тукум, ошол урук акырын өсүп, адамга айланат. Эненин ичинде кандай адамга айланган болсо, ошол тупурактын ичинде ошол тукум мурдагыдай адамга айланат. Ошол сурду үйлөнгөндөн кийин көрлөрдүн үстү ачылып, баардыгы жердин астынан анан кийин козу карындай болуп өсүп чыгат дейт. ما ينظرون إلا ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. Кээ бир ошол убакта пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул аяттарды окуп бергенде, кафырлар, ошо Мадинедеги кафырлар пайгамбарыбыздан шылдыңдап сураганда: «Биринчи үйлөш болгондо баардыгы өлөт дейсиң, кана бул айткан сөзүң качан болот?» деп, ишенбей, шылдыңдап ушундай деп сураган. Буга Аллах Таала өзү жооп берип атат. Аларды өлтүрүш, тирилтиш эч кандай Алла Таалага кыйынчылыгы жок. Алардын өлтүрүшү да, тирилиши да бир эле үн. Ошол сурду бир үйлөсө, үн чыгат, баары өлөт. Дагы бир үйлөсө, үн чыгат, баары кайра тирилет. Биринчи үйлөнгөндө адамдар кээ бири базарда болот, кээ бири талаада болот, кээ бири жумушта болот, баары орун орунда катып кала берет дейт. Бир сөз айтканга да мүмкүнчүлүк болбойт, үй менен келип коштошконго да мүмкүнчүлүк болбойт. Каерде жүргөн болсо, ошол жерде катып, өлүп кала берет дейт. Ал бирөөгө бир сөз да айта албайт, үй бүлөсүнө кайтып да келе албайт. Экинчи үйлөнгөндөн кийин, 40 жыл өткөндөн кийин дагы экинчи үйлөнөт. Кийин алар баардыгы көрлөрдөн туруп, Аллах Тааланын астына, махшарга баары жол алып бара берет дейт. Мына бул албетте Куран менен далилденген, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан хадистер болуп атат. ثم كيف يساقون بعد البعث والنشور حفاة عراة غرلا إلى أرض المحشر. Анан ошол көрдөн баары тирилип тургандан кийин баардыгыны махшарга айдап барылат. Ал жерде турганда, албетте, көрдөн турганда баардыгы жалаңач болот, сүннөткө отургузулбаган болот. Махшар жери аппапак жер, ал жерде бир дөңү жок, чуңкуру жок, айнектей тегиз жер дейт. Бир чуңкур жер жок же бир дөң жер жок, аркасына барып жашынып кала турган же чукурга кирип жашынып кала турган жер жок дейт. Балким бир тегиз жер, каерде болсоң көрүнүп турасың, бүт эл көрүп турат. Бирок ал кезде жер бул азыркы жер эмес, башка түрдөгү жер болот дейт. Мына Алла Таала да Куранда айтып койгон: яма тубаддалул арзу гайрал арзи вассамават. Ал күнү бул жер башка жерге алмаштырылат, асман да башка жерге алмаштырылат, башка асманга алмаштырылат, башка жер болот, башка асман болот. Ал күндөгү жер жаңы жер болот дагы, ал жерге эч кандай күнөө жасалбаган, кан төгүлбөгөн таза жер болот. Ошол жерге барып баардыгы адамдар туруп калышат. Күн ылдыйга түшөт, адамдар терлеп терлеп, кээ бирлеринин тери оозуга чейин жетип калат. قال سودة زوج النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله وسوآته ينظر بعضنا إلى بعض. Ушунда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын аялы Сауда деген аял айтты: «Я Расулаллах, баардыгы ал жери жалаңач болсо, анан уят жерлерге бири биринин көзү түшпөйбү же эркектерге аялдар, аялдар эркектердин көзү түшпөйбү жалаңач болсо?» дегенде, Пайгамбар саллаллаху айтты: «Ал жерде ушундай коркунучтуу күн болот, ар бир адам ал жерди көрүп, өзүнүн терисиге чөмүлүп, чөгүп, батып, эс басып калат. Алдыда адам барбы, дарак барбы, таш барбы, паркка барбайт, аял барбы, эркек барбы, билбей калат», — дейт. Ушунчалык кыйын болгон күн болот, алдагы адамды да билбейт, эркек экенин, аял экениге да айырмасы барбайт же таш бар, дарак бар экенге да айырмасы барбайт. Ошондой кыйынчылык күн болот. Анан кантип уят жерге карасын ал жерде дейт. يحشر الناس يومئذ على ثلاثة أصناف. Ал күнү адамдар үч түрлүү болуп көрлөрдөн чыгып, басып келишет. Кээ бирлер улоо менен келишет махшарга чейин, ошо көрдөн чыгып алып. Кээ бирлер путу менен басып келишет, кээ бирлер бети менен соймолоңдоп келишет. Ушунда бир киши айтты: «Я Расулаллах, وكيف يمشون على وجوههم?» Алар беттери менен кантип басып келишет, путу менен мейли басып барсын дегенде, Пайгамбарыбыз айтты: «Ошол путу менен бастырган Аллах Таала бети менен да бастырышка кудурети жетет», — деди. Ошол путу менен да Аллах Таала бастырат, анан басат. Болбосо көп адамдар путу бар деле баса албай жүрбөйбү? Ошол сыяктуу эле бети менен бастырышка Аллах Таала мүмкүнчүлүк берет. Бети менен басып, путу, колдору өйдө болуп, ошентип бетине кырып, канатып, махшарга жетет дейт да. فاحضر في قلبك صورتك وأنت واقف عاريا مكشوفا. Шуну албетте баардыгыбыз ойлошубуз керек. Биз деле ошол күнү ошолордун арасында болобуз, жалаңач болобуз, кордолгон болобуз, коркунуч баскан болот. Ал күнү бактылуу болобу ким, бетбакт болобу, эч ким билинбейт, баардыгы бирдей турат, кафыр, мусулмандар баары аралашып. Ушунчалык адам көп болот, асмандарга чейин бузулуп, асмандан периштелер, шайтандар, айбандар баардыгы туруп, тирилип, ошол махшарга топтолот, тыгылып калат. Мисалы, бир найзаларды найза сала турган кынга тыгып салып коесуң, ошондой тыгылып турат адамдар. Кала берсе, адамдар бири бирин түртүп, «Мага тийбечи, нарак турчу» деп, бири бирин түртүп калат. Бирок айла жок, түртүп өзүн алыстатышка айла жок, ошондой тыгылып турат. Күндүн ысыктыгы бир жагыдан, адамдын ысыктыгы бир жагыдан, ач калгандын, суусаганын азабы бир жагыдан, өтө ошентип азап чегип, 300 жыл ошол жерде Аллах Тааланын өкмүн күтүп отурат адамдар. 300 жылдан кийин анан Аллах Таала акырын бирден бирден чакырып, эсап китап кылып, отчет алат. ويقول بعضهم بعضا في طلب ما يكرم على ما الله ليشفع في حقهم. Ошол жерде өтө эле кыйналып, чектен ашып кеткенден кийин кыйынчылыктар, анан адамдар кээ бири кээ бириге сүйлөшүп, ушу пайгамбарлар шапаат кылат деп угат элек, пайгамбарларга барып кайрылбайбызбы деп, анан адамдар сөз кылып, пайгамбарлардын алдына кирет. Кайсы пайгамбарга келсе да: «دعوني نفسي نفسي شغلني أمري عن أمر غيري». «Койгула мени, мен өзүм деле коркуп атам, мен өзүмдү ушул кыйынчылыктан куткарып кала аламбы?» — деп, пайгамбарлар коркуп турат дейт. «Мага тийбегилечи, мен өзүмдү куткарышка да мүмкүнчүлүгүм жок, силер каяктан куткарат элем?» — дейт. قال رسول لما سئل عن طول هذا اليوم: والذي نفسي بيده إنه ليخفف على المؤمن حتى يكون. Ошол жерде 300 жылга чейин туруп калышат ушундай деп Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткандан кийин, анан бир киши анан өтө ыйлап туруп: «Анан биздин акыбалыбыз кандай болот? Бул дүйнөдө, мисалы, кичине күн кызса эле ошого чыдабайбыз, ал жерде түбөбүзгө күн эки найза бою түшө турган болсо, анда кандай чыдайбыз?» — дегенде. والذي نفسي بيده أنه لا يخفف على المؤمن حتى يكون أهون عليه من الصلاة المكتوبة يصليها في الدنيا. Пайгамбарыбыз анан ант ичип айтты: «Мен Аллах Таалага ант берип айтамын», — деди. «Эгер ким момун болуп, ушу күндөргө ишенип, шектенбей намаз окуп жүргөн болсо, ошол дүйнөдөгү 300 жыл отурган, 300 жылдык бул дүйнөдө бир намаз убактыда кандай өтүп кетет, ошондой убакыт өтүп кетет», — деди. Мисалы, бир намаз убактыны ашып кетсе, 10 мүнөттө, 15 мүнөттө окуп бүтөбүз. Эгер ошол күндөргө биз ишенип, эман келтирип, таат ибадат кылып жүрө турган болсок, иншалла, ошол кыйынчылык күндөр 5-10 мүнөттө өтүп кете турган болот экен. Анан кафир, мунафык, пасыктарга ошол 300 жыл 300 жылдай турат экен да. Ошондуктан فاجتهد أن تكون من أولئك المؤمنين. Силер тырышкыла, аракет кылгыла, ошол күнгө эман келтире турган момундардан болгула. Эгер ошондой момундардан болуп, ошол күндүн кыйынчылыгынан коркуп жүрө турган болсоңор, иншалла, ошончолук кыйынчылык күндөр силердин бир убакыт намаз окуганчалык убакыт өтүп кетет бул дүйнөдө. فالأمر إليك. Аллах Таала силерге мүмкүнчүлүк берип койгон. والاستعداد بيديك. Даярданыш өзүңөрдүн колуңарда. Жакшы даярданып, ибадат менен жүрө турган болсоңор, бул дүйнөдө өтө бир кыска мөөнөттө ибадат кылып өтсөңөр, ал жерде ошондой көп мөөнөттү кыска мөөнөттө өтүп кетесиңер. Себеби ал күндүн бир күнү бул дүйнөнүн 500 жылга туура келет экен. Бул дүйнөдө 500 жыл өтсө, ал дүйнөдө бир күн өтөт. Эми биздин өмүрүбүздү ошол дүйнөгө салыштыра турган болсок, мындайча келгенде, бир мүнөткө жетпей турган өмүрүбүз бар. Ушул кыска өмүрүбүздү биз ибадат менен, жакшылык менен өткөрө турган болсок, ал жерде, иншалла, ошондой узун түбөлүк күндөрдү тез эле өткөрүп жиберет экенбиз, иншалла. Ошондуктан бизге Алла Таала ушунчалык ыйман берип, мечитке келип, кыяматты, өлүмдү, тирилүүдү түшүндүрүп, ыйман келтир деп ишентип койгондон кийин, шүгүр кылып, ошол күндү көбүрөөк ойлоп, ибадатты кылып, арамдан сакталып, алал иштерди кылып жүрө турган болсок, иншалла, ал күндөр азабын көрбөй эле өтүп кетет экенбиз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Аллах Таала ушул маузаларды жүрөккө сиңмич, пайда келтирүүчү маузалардан кылып, Аллах Таала ошол күн, башыбызга келген күн, албетте, булар келе турган нерсе, болочок нерсе болот, ишенебиз, 100% ишенебиз. Ошондуктан Аллах Таала ошол күн, башыбызга келген күнү, ошол күндүн катуулугунан, кыйынчылыгынан сактап, ушу Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өздөрү кабар кылып айткандай, ошол 300 жылдык биздин бир убакыт намаз окуганчалык убакыт өтүп кете турган бенделердин катарына кошуп, ошондой убакыт өткөрүп, жеңилдик берүүнү Аллах Тааладан үмүт кылабыз. Аллаху акбар.